Саламатсыздарбы? 2021-жылды тосуп алдык. Алгачкылардан болуп бизге маек куруп бериш үчүн баарыбызга белгилүү болгон Патриот мырза, Жогорку Кеңештин депутаты Маматалиев Марлен мырза болмокчу. Ама жерден эле байкаса болот, ошол тесттен чыккан түтүндүн баардыгы келип ошол жака түшөт да. Декларацияда көрсөтүлгөн биз билбеген байлыктарыңыз жокпу? Бир жолу ошол атамдын машинесин уурдап качып, ошол Садыр Нуркожоевго өзүмдүн үй бүлө менен чогуу барып добуш берем деп турам. Алдыга туруш үчүн айрым учурларда айрым партиялар акча сураган, аны айкын эле айтканда $500 000 $1 миллионго чейин жеткен. Көрүнүп турбайбы, мына ТЭЦ. ТЭЦтен чыккан түтүн. Көбүнчөсү кайсы жакта болсо ошол жакта болот да. Мына бул жерден деле байкаса болот да. Мен просто кечээ жана аба ырайы жакшы болуп калып, кичине тазаланып калыптыр. Ама жерден эле байкаса болот, ошол ТЭЦтен чыккан түтүндүн баардыгы келип ошол жака түшөт да. Анан акырын көбөйүп бияка жетет. Бирок мына жерден деле көрүнүп турат. Карасаңыз кандай капкара бүт баардыгы. Бул көмүрдүн деле сапатына болсо керек, э? Бул ошол бир топ источниктер бар. Бир жагы ТЭЦ, экинчи жагы ошол машинелер, үчүнчү жагы жыл массивтердин күйгүзгөн жана көмүрлөрү, частный банялардын күйгүзгөн көмүрлөрү, жана ошондой эле жана мусорный свалка бар, ал дагы тиги жакта, ал дагы ар дайым күйгүзүп турат да. Ал да жөн калбайт. Постоянно качан барбасаңыз, ошондо ар дайым күйгүзүп турушат. Ошолордун кесепетинен мына келген ушундай смог да. Мына бул жерде смог жок, таза аба. Өзү негизи ушундай таза аба менен жашаса жакшы болот эле да. Мындай неме болуп атпайбы? Көрүнө эле турбайбы азыр деле карабыз. Толугу менен. Өткөндө биз премьер-министр менен чыкканда, могу үйлөр көрүнбөй калган эле да. ТЭЦ эмес же жана башка деген бул туура эмес. Бүт эле мына ТЭЦтен эле келет. Айылга болгон сапарыңыз жөнүндө айтып кетсеңиз. Биз атайын ошол Жогорку Кеңеште чечим кабыл алып, ушул элди менен жолугушууга барабыз деп кеткенбиз. Ошонун алкагында ошол мен өзүм Бишкек шаарынан депутат болуп чыккам. Депутат катары ошол Бишкек шаарындагы тургундар менен жолугуп, андан сырткары эми жанагы өзүмдүн мындай кичине мекеним деп айтсам болот. Ошол жака дагы барып, ал жерден дагы эл менен жолугуп, алардын көйгөйлүү маселелерин дагы чечүү иретинде. Анан ошол эле учурда атайын эми ушул кыргыздын салты боюнча жанагы улак, бизде ушул азыр сезон эмеспи, ошол улак өткөзүп дагы мындайча айтканда туугандар менен кабарлашып келген учурубуз да азыр. Улак өткөрүүдө баш байге ойлойт эмеспи? Бунусунда баш байге эмнени койдуңуздар? Акчабы? Эми ошол эле ар жерде ар кандай өткөзүлөт. Эми бизде дагы ошол машина коюлат, жылкы жана мал коюлат. Ошондой сыяктуу эле коюп келдик. Негизи ал жерде ушул элди чогултуп, ынтымакташып, кабарлашып дегендей ошол эл менен чогуу убакыт өткөзүү максатында эле өзүбүздүн баягы салтыбызды улап эле келген нерсе. Анан өтө деле мындай чоң атайын кылынган же уюшулган же бир кайсыл бир саясий немеге багытталган эмес. Узуп бараткан жыл сиз үчүн кандай жылдардан болду? Эмнеси менен эсте калды? Кыйын жылдардан болду, оор жылдардан болду деп айтсам жаңылышпайм. Анткени ошол оору, илдет, ковид дүйнөнү дүңгүрөтүп, ал эле эмес ушу Кыргызстанды дагы бир сыйра ушул өзүбүздүн мамлекетибиздин көп нерсеге даяр эместигин көрсөтүп койду. Тилекке каршы бир топ жарандарыбыздан айрылып калды. Ошол көбүнчөсү ошол көп эске келет. Анан ошол эле учурда, ушундай кыйын учурда биздин азаматтарды дагы эскерип кетсем болот эле. Жанагы өзүнүн жанын тобо келишке келтирип, өзүнүн ден соолугун тобо келишке келтирип, ошол чыгып патриотчулук сезимдери менен ыктыярчы болуп, жардам берип элге, медиктерге жардам берип, бир топ ушундай иш кылгандарга ыраазычылык айтып кетмекчимин. Ошол аябай жакшы өзүбүздүн ынтымагыбызды бүткүл элге көрсөтө алдык деп айтам да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизден эч кайда алыстабаңыздар. Жакшы маалыматтардын баардыгы алдыда. Азыр биз Марлен мырзанын автоунаасына отуруп, кандай Шумахер экенин көрөбүз. Алдан аркысын офистен уланталы. Жүрүңүз кеттик.
өкмөт башчы дагы айтты, колдон келишинче ушул ТЭЦти газ менен камсыздандыралы, ушул маселени караштырдыңыздарбы, эсептеп көрдүңүздөрбү? Бизге кайсыл жаатта ушул ТЭЦти иштеткен ыңгайлуураак болот? Туура айтасыз, эми бул өтө мындай көйгөйлүү маселе болуп атат азыркы учурдачы. ТЭЦтин бир чоң, абдан чоң салымы бар да смогкөчү. Андан сырткары ошол машинелердин азыркы учурда мына кайсы жерде ачпайлы катализаторлорду ачык эле айкын эле сатып атат. А бул эң ушул вредный жагын, эң жаман баягы түтүндүн алып кала турган нерсесин биз кайра келип ошону сатып атабыз да. Бул дагы туура эмес. Ошолорго толугу менен бөгөт коюп, аларды сатпоо, аларга запрет коюу маселесин дагы көтөрүп ошол жерден түшкөнбүз да. Ошолордун баардыгы азыр иш жүзүндө жүрүп атат. Мен ойлойм, бүгүн эле смогту алып коебуз дегенден алыспыз. Бирок кийинки жылга даярданып, кийинки жылга бир топ иш-чараларды алып койсок, ушул смогтун бир топ азайышына түрткү болот. Марлен мырза, шаар аралайсызбы көбүнчө автоунааңыз менен? Өзүм жүргөнгө мындай аракет кылам, анан жагат да магачы. Ошо айдоочу менен эмес, өзүм айдап, балдар чакал менен чогуу жүргөндү жакшы көрөм. Алгачкы жолу автоунаага отурганыңыз эсиңиздеби? Эсимде, мен Канча жашта элеңиз? 12 жашта элем. Ошол байкелерим ар дайым мен ушул машинени жууп кел деп жиберчү да. Анан мага ал кызык болчу. Мага көбүнчө ошо машина жуу эмес, ошол кичине болсо дагы бир 20 метр, 30 метр болсо дагы айдап калайын деп кызыгып, ошо байкелердин машинесин жууп, ошондо үйрөнгөм да, мындайча айткандачы. Анан бир жолу ошол атамдын машинесин урдап качып, бир алысыраак минип барып келгем ошо балдар менен. Ошодон бери эле мындай машинени жакшы көрөм да. Өзүңүз сатып алдыңыз беле алгачкы автоунааңызды же атаңыз белекке берди беле? Мен эми ошол биринчи машинени ошол өзүм шаарда биринчи попкорн чыкканда ошолорду ачып, сет кылып, мындайча айтканда кичине бизнес менен заниматься этип, бизнесмен Олег болуп, ошондо сатып алган машинем болчу. Ал машинем дагы эле мындай өтө жылуу учурайт. Мындай айрым учурларда окшош машинени көрүп калсам дагы жактырып карайм, анткени бул биринчи машинем болчу. Анан дагы кичине акча жетпей калып, үйдөн жанагындай видеомагнитофон болчу, ошону алып чыгып берген эсимде да. Ошон үчүн мага аябай жылуу учурайт андай машиналар. Автоунаада сиз үчүн алгачкы эмнеси маанилүү? Ылдамдыгыбы же жылыбы же комфортпу? Эми негизи эле комфорт деп айтылат, анан бирок акыркы убактарда ушу балдар менен жүргөндө ойлойт экенсиң, безопасностьга көбүрөөк көңүл буруп калат экенсиз да. Анткени жаш балдар эми баягы өзүңдүн балдарыңды ойлойсуң да, керек болсо жаның бересиң дегендей, ошого көбүнчөсү ошого салым кошом. Көңүл бурам деген. Ылдамдыкты жакшы көрөт окшойсуз, катуу кетип баратабыз. Эми ылдамдыкты жол эрежесин сактап жүргөнгө аракет кылабыз, а бирок мындай трассада катуу айдаганды жакшы көрөм. Бул автоунааңызды канча жыл сатып алдыңыз? Бул жаңы эле ушул ишкер болуп, чоң проектти бүтүргөндө, Азия Мол соода борборун куруп бүткөндө, ошондо премия катары акчанын алкагында сатып алгам. Ошол 2018-жылы экен. Баамдасам 2 жылдан бери айдап жүрөт экенсиз бир эле автоунаны. Мен ойлойм, машина бул роскош болбош керек, бул колдон келишинче баягы необходимость катары эле караш керек деп ойлойм. Анан бирден бир ушул машинени алган себеби баягы башка машинелер жыл сайын эле алмаша берет эмеспи, жана моделичи. А бул машиненин жакшы жагы сырты алмашпайт, канча жылдан бери эле кандай болсо ошондой болуп келе атат да. Бираз эле мындай өзгөрүштөр болбосо, негизинен жана кузов ошол бойдон калат. Ушуга басым салгам, мындай кечке эле айта бербесин, машинени алмаштырыптыр, же болбосо дагы башка алмаштырыш керек деген, же эскирип калыптыр дегенде ар кандай сөздөр айтыла берет эмеспи. Ошого байланыштуу ушундай машина алгам да, атайынчы. Урматтуу телекөрөрмандар, бүгүн биз менен келинчегим экөөбүз Байказандын Баязык момундай даамдуу адал жасалган белегин алдык. Эгер сиздер да ушундай даамды каалаган болсоңуздар, Байказандын Баязык тиркемесин Play Markеттен жүктөп алыңыз жана үйгө да буйрутма берсеңиз болот.
ата мекендик өндүрүшкө кандай карайсыз деги эле? Мен ойлойм ата мекендик ишкерлерди толугу менен колдошубуз керек. Мен өзүм мыйзам жазганда дагы атайын ошо ата мекендик ишкерлерди колдоо иретинде бир топ мыйзамдар жазып берген. Ошо гос тендерлер боюнча дагы алардын ушул ар дайым ушул биз мамлекеттин акчаларын башка жакка жумшабай, өзүн мамлекеттик ишкерлерге кетирүүгө мындай басым кошкон мыйзамдарды кабыл алып келгенди. Эми биздин өзүбүздүн мына ковид эле көрсөтпөдүбү? Эгерде биздин ата мекендик ишкерлерге басым жасабасак, анда биз өнүкпөйбүз да. Анда биз ар дайым бирөөдөн көз каранды болуп калабыз. Ошон үчүн биз өзүбүздүн немелерди толугу менен колдошубуз керек деп ойлойм. Келинчегиңизге жардам бересизби ушундай соодага келип, базар аралап же дүкөн аралап? Акыркы жолу качан соода кылдыңыз эле? 2 күн болду. Ар дайым эле чогуу барабыз. Балдар менен, келинчек менен чогуу барып, чогуу алабыз. Жакшы көрөбүз. Ушинтип кыдырып алып жүргөндөрдүчү. Ошон үчүн баарын билем, жакшы маалымат бар дегенди ойлойм. Куру келген жокму ушу жаңырган жаңы жылдын башында ата мекендик өндүрүш, бай азыкты үй бүлөңүз менен жеп коюңуз. Бул полуфабрикат десе эле ойлошу мүмкүн да, бул фабрикаты жок, бул жерге колго туралган, маны деп билмейм, айтор 10дон ашык продукциясы бар. Жеңеме дагы эми көп ала аласыздар. Бир шашып жаткан учурларда дароо эле казанга салып, жеңе ылайыктуу полуфабрикатта бай казандын бай азыгы. Рахмат. Ийгилик каалайм ушул. Кыргызстанда биздин ата мекендик ишкерлер өнүгө берсин, өсө берсин. Рахмат. Марлен мырза, тоого чыгып таза абадан кере дем алып келдик. Эми маегибиз алдан ары улансак. Быйылкы жылыңыз башталары менен дароо эле курулуштан башталса керек. Анткени өткөн жылы сиз убада бергендей, Жумгалдагы кең суу айылына мектепти куруп беремин деп убада бергенсиз. Өзүңүз барып таанышып келдиңизби? Ал кандай жерде жайгашкан айыл, чынында эле мектепке муктаж экенби? Биринчиден ошол журналистке ыраазычылык билдирип кетет элем. Анткени ошо сиздер журналисттер ар дайым ушинтип элдин көйгөйүн көтөрүп келесиздер. Бул ирет дагы ошол бар өзүм барган жокмун, бирок ошол атайын репортажын көрүп калдым. Ошол жерде материалдан көрүп, анан мен көрөр замат эле ошол убакта жанагы мугалим аксакал киши дагы Бишкекке келип калган экен. Ал киши менен да жолугуп, мындай көзмө көз сүйлөшүп, чындыгында эмне керектигин баардыгын анан билип туруп, ошол муктаждыгына байланыштуу ошол мектептин өзүн ошол куруп аягына чейин чыгарып берүү, мындайча айтканда каалоо тилегин айтып калды эле. Ошо каалоо тилегине макул деп толугу менен азыр ошонун үстүндө иштеп атабыз. Мен ойлойм ушул жыл аягына чейин, мындайча айтканда, эми ал жерде 4 класска чейин окуган бөбөктөр экен. Алардыкы 31 майда бүтсө, ошого чейин жок дегенде 1 ай калганга чейин бүтүрүп берели деген пландаштырып атабыз. Ошол жаңы мектепте, жанагы репортажда жаңы бала айткандай, бир чоң жакшы мектепте окуганды каалайт элем дегендей, ошол оюна тилегине жетсин деп аракет кылып атабыз да. Биз эми мамлекеттин азыр акчасына ошол жерге свет өткөзүү маселесин коюп берип атабыз азыр. Дана башка дагы бир топ керектүү нерселерин кылып берип атабыз. Ал эми мектеп боюнча күтүп отурбай, аны мындай мамлекеттин бюджетине коюп койсок, аны дагы бир 2-3 жылга созулуп кетип калышы мүмкүн экен да. Ошон үчүн аны күтпөй эле мындай бат кыла турган ыкма менен өзүбүз эле мындай кылып берели деген ниетибизди айтып калдык да. Демек, бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөргө дагы түшүнүктүү болсун. Мамлекеттин бюджетинен эмес, өзүңүздүн чөнтөгүңүздөн акча чыгарып мектеп салып бересиз, Кудай буйруса. Ошол эми чогуу ушул команда менен чогуу өзүбүздүн акчабызга кылып берейин деген чечим кабыл алдык. Жана айтып кеткендей, мамлекеттин бир аз бюрократиясына туруп калбайлы дедик да. Жүрөккө тие турган эле чындап эле ошол жерде чоң көйгөй бар экен да. Ошону чечүү максатында ушундай чечим кабыл алдык. Жакшы, курулуш демекчи, дагы ушуга эле суроо болсун. Жогорку кеңештин имаратын оңдоодо дагы сиз сунуш киргизгенсиз, ар бир депутат өзүнүн кабинетин оңдоп алсын. Анан ошонуңуз канчалык деңгээлде ишке ашты? Өзүңүздүн чөнтөгүңүздөрдөн оңдодуңуздарбы кабинетиңиздерди же мамлекет каржыладыбы? Биринчиден ошол убакта өтө оор бюджетке кыйын маал болчу. Ошол жака кабинеттерди ремонт кылуу максатында бир ар кандай суммалар чыгып атты. Бир туруп 20 миллион, андан кийин дагы бир 450 миллион сомго чейин мындай чыгып кетпеди маалыматтарчы. Ошонун алкагында биз ушундай демилгелеп калдык. Келиңиздер өзүбүздүн кабинетибизди өзүбүз оңдоп алып кирели. Анткени жөнөкөй керек болсо окуучулар, 1-класстагы окуучулар керек болсо өзүнүн классын өзү ремонттойт.
Ал эле эмес кийинчерээк тендер өткөзө коюшту компьютерге, аны дагы жокко чыгартырып, аны дагы чогуу ушул депутаттар өзүбүз алалы деген сунуш менен чыкты. Мына Кудайга шүгүр ошол ремонттун, мындайча айтканда имараттын мындай общего пользования деп коет, баягы бардык терезелерин, эшиктерин бардыгын ошол депутаттардын дээрлик көпчүлүгү деп айтайын, бир 80% толугу менен колдоп берди. Ошолор акчаларын беришти, биз ошолорго ремонтту кылдык. Андан сырткары бир топ дагы ыктыярчы компаниялар дагы жардам беребиз деп калды. Алар дагы жардам берип ушул ремонтту Кудай буюрса мындайча айтканда бүтүрүп алдык. Кичине калды, бирок эми толугу менен бүтүрүп алдык деп айтсам болот. Андан сырткары ар бир депутат өзүнүн кабинетин канчалык ошол кесепеттин баягындай окуялардын кесепети канчалык келсе, ошончолук өзүнүн ремонтун кылган болушту да. Кылгандар болду. Ар кандай 100 000 сомдун тегерегинде кылды. Мындай эле космический ремонт кылып 20-30 000 сомдун тегерегинде кылгандар болду. Абалына жараша бардыгы өзүнүн кабинетин кылды. Бардык деп эми айтпайын, эми дээрлик көбү деп айтайын. Эми баягы кылбай койгондордун айрымдарында түшүнсө болот. Алар керек болсо ошол айлык эле жашаган депутаттар, баягы балдардын контрактын төлөгөн депутаттар бар. Кайсы бир сайттарда кечээ окуп калдым. Курулушчу айтып жатат да, 2,5 миң сомдук эшиктерди 7,5 миң сом деп коюшуп атат депчи. Бул жагы кандай көзөмөлгө алындыбы? Биринчиден бул баягы бюджеттен кетпеген акча, ошондуктан буну мындай көп деле мындай бюджетке бир чыгым келтирди деп эсептебеш керек. Экинчи жагынан ал боюнча эми биз толугу менен баягы иш башкармалыгына өзүбүздүн акчабызды өткөзүп бердик да. Анан алар кантип алды, кантип сатып алышты, биз эми чын айтканда көзөмөлдөгөн жокпуз. Бир момент болду, башында бир эшиктерди алып келген экен, ошо эшиктерди көрүп коюңузчулар деп бизди чакырган экен. Мен анан Талант Мамытов, ошол спикер, анан президенттин милдет аткаруучусу менен чогуу барып көрүп, биз жактырбай койгонбуз. Анткени эшиктерди 12 000 сомдук эшиктерди алып келип алыптыр да. Биз дароо эле ошол жерде айтканбыз, жок, 12 000 сомдук эшиктер берге коюлбаш керек. Эң арзанын алып келгиле. Эми бирок өтө эле мындай арзан эмес, мындай средний бир 4-5 000 сомдук эшик алгыла деп биз тапшырма берген элек. Кийинчерээк мага айтышкан 4,5 000 сомдук эшиктерди алдык, бирок ошол баягы установкасын чечип кайра оңдоп кайра коюшун менен мүмкүн ошол жана айтылып аткан баага чыгып кеткендир. Анан албетте 2,5 000 сомдук боло турган болсо, мен ойлойм аны биз териштирип өзүбүз биздин акча кетип атпайбы? Биз аны жазалаганга даярбыз, эгер ал чындыкка келсе да. Бирок мен ойлойм, эми мүмкүн жөн эле бирөө жазып койгондор, мүмкүн чындап эле ошол, бирок текшериш керек деп ойлойм да. Текшерип керек деп ойлойм. Биз толугу менен ошол иш башкармалыгына ишенип, ошолго тапшырып бергенбиз. Мындан бир жарым жыл мурун сизден маек алганбыз каналыбызгачы. YouTube каналыбызга маек алганыңызда айткансыз да, Назира, мен биринчи кетирген катамды экинчи кетирбешим керек. Мен туура партия менен туура багытта кетишим керек дегенсиз. Анткени буга чейин сиз Республика партиясынан аттангансыз да. Анан бул жагыңыз кандай болуп калды? Бунуңузда чечимиңиз туура болдубу? Анткени сизге Бир Бол партиясына да сунуш түшкөн, Кыргызстан партиясынан. Анан эмне үчүн сиз мекенин Кыргызстандан алдыңкы саптардан көрүп калдык? Бул өзүңүздүн жеке оюңуз болдубу же сунуштар түштүбү? Мен эми ошол жана жарым жыл мурун айтканда кетирген катачылыгын кетирбешим керек дегендин мазмуну, мен ошол Республика партия менен чыкканда мени алдыңкы списокто болосуң деп туруп, съездге бир 2 күн калганда алыска ыргытып коюшкан. Андан сырткары утуп келсең эле сен депутат болосуң деген сөз беришкен болчу. Мен утуп келсем дагы депутат болбой калгам, 3 жыл күтүп калгам да. Мен ошол өзүмдүн катачылыгымды кетирбей, бул ирет кайсыл партия мага сунуш кылбасын, мен чөткө өзүмдүн позициямды билдиришим керек. Мен ошол жанагы биринчи алдыңкы катарларда болушум керек деген өзүмдүн каалоомду айттым да. Албетте, сиз айткандай бир топ, мындайча айтканда бардык эле партиялардан сунуш келип аткан. Бирок ошол учурда мен толук түшүнүшүм керек болчу. Порогту көтөрүп койгон 7%. Бардык партиялар өтө албайт экенин мен түшүнүп аткам. Өтө турган партиялардын саналуу эле бир 4, максимум 5 эле партия өтөт го деген, аны менсиз деле бир топ эксперттер айтып аткан да. Анан ошого байланыштуу сунуштардын арасынан өтө турган партияларга мындай эми көбүрөөк басым салынган. Бирок ошол эле учурда эми жашыргандан эмне, ошол учурларда бир топ мындайча айтканда бийликтин башында тургандагы кишилердин көп депутаттар эле ошол жакты карап калганда, эми баягы эртеңки күнү жашоо турмушуна, мындай саясатта жүргөн жолуна
кандайдыр бир басымдуулук болбосун же кандайдыр бир ошол менен токтоп калбасын өзүнүн ишмердүүлүгүн деген бир топ немелер болгон. Эми мага дагы мындайча айтканда айтышкан да, эми ошол партия менен барсаң жакшы болот эле депчи. Анан мен бир топ кишилер менен дагы акылдашып, жана айткан катарчылыктарымды дагы кетире албайм деген ниет менен менин эң жакшы эле ниетим болчу. Анткени мен бир дагы мамлекеттен акча урдаган эмесмин, бир дагы мамлекеттин казынасына колумду сунган эмесмин. Тескерисинче ар дайым өзүмдүн болгон жардамымды, болгон нерселеримди элге берип турам да. Анан менин максатым кайра эле ошол депутат болуп, өзүмдүн бир топ өтпөй калган мыйзамдарым, өзүмдүн ишмердүүлүгүмдү кайра алып кетейин деген эле максат менен баргам да. Сиз айттыңыз бир интервьюңузда башкы сапта туруш үчүн $1 миллион беришти депчи. Бирок ата мекен Кыргызстан партиясына сиз деле жакшы ордуна турбадыңызбы? Номер жетип алып. Сиз дагы $1 миллион бердиңизби? Жок, эми ошол мен айтайын дегеним башка партиялардын дагы мындай алдына тура турган жанагы өзүңдүн каалооңду ал жактан мейли сен иштегениң ишмердүүлүгүң жакшы, жаштардын арасында мындай өзүң электоратың бар, бирок ошол эле учурда алдыга туруш үчүн айрым учурларда айрым партиялар акча сураган, ачык эле айкын эле айткам да, $500 000 $1 миллионго чейин жеткен. Бул партиядан дагы бир түздөн түз эмне үчүн бул жакты тандаганга туура келип калды. Бул партия акча сураган жок да. Сага ошол Сиз берген жоксуз? Жок, мен берген жокмун. Бирок ошол эле учурда жакшы позицияны берди. Анан эми баягы ар бир саясатчы өсөм дегенге аракет кылат да. Политсоветке киресиң, өзүңдүн программаңды толугу менен бизге киргизесиң, программаңды ишке ашырганга мүмкүнчүлүк болот деп жакшы баягы сунуштарды берген да. Эми мен мындай да, ал жерде 2 ай кандидат болдум. 2 ай кандидат болгондо эле бул партияга мени толугу менен мындай жабыштырып койгонго, байлап койгонго туура эмес. Анткени мен эгер мындай саясатчыларды айтып кете турган болсом, Акылбек Жапаров менен 7 жыл иштегем, Бабанов Өмүрөк Тотолуш менен 9 жыл иштегем, Кулов Феликс Шашымбаевич менен 2 жыл иштедим, Темир Сариев менен бир 3-4 ай иштедим. Мен ойлойм, мен ошол иштеген адамдардын атына буга чейин дагы, андан кийин дагы эч жаман айткан эмесмин. Азыр дагы айтпайм. Эгер иштеген болсом, ошол мекен Кыргызстанда 2 ай болсом деле, кайсы кишилер менен мен иштешпейм, мен алар жөнүндө эч качан мындай жаман айтпайм да, бул менин өзүмдүн жеке принцибим. Бирок мен иштештим. Мен ошол өзүмдүн тажрыйбам аларга керек болду. Менин өзүм энергиям, менин ой жүгүртүүм, менин адамдык качестволорум аларга керек болду. Мен эч кимис менен бирөөсү менен чогуу акча урдап, чогуу акча кылып же казынага кол сунган эмесмин дагы, сунбайм дагы да. Ошон үчүн мен үчүн принцип элге кызмат кылуу. Мен өзүмдүн принцибимден тайбайм. Анан ошол заман, ошол учурда ар кандай жолдор болгон, мен ошол жолго туш келип калыпмын, ал дагы Кудайдын буйругу. Адан мен эч кача албайм, же эч айта албайм, же кете албайм. Ал Кудайдын буйругу. Мен Кудайдын буйругуна ар дайым баш ийип келгем. Анан өткөн нерсеге өкүнбөйм. Сиз экөөс тоого чыккан автоунаа, сиз экөөс отурган имарат, жашап жаткан үйүңүз, бизнестериңиз баардыгы декларацияда көрүлгөнбү? Сиз жогоруда айтпадыңызбы, мен казынага кол салган жокмун деп. Декларацияда көрсөтүлгөн, биз билбеген байлыктарыңыз жокпу? Эгерде мындай сүрүштүрүп, изилдеп келгенде. Декларацияда эмнеге көрсөтүшпөйт, эмнеге жашынышат? Анткени артында таза эместигине байланыштуу ушундай жашашат да. Мен ачык айкын эле үйүмдү деле, отурган офисимди деле баардыгын ачык айкын декларацияга көрсөтүп келгем, и дагы көрсөтө берем. Мен жашырган эчтекем жок. Мен мамлекеттик кызматкер болуп 12 жыл иштесем, бизнесте бир 6 жыл иштеп калдым, бирок бизнестин да болгондо мындай өтө чоңураак бизнестерде иштеп калдым. Ошол учурларда алынган ошол имараттар, ошол учурда курулган офистерим, ошого мен эч кандай болсо налогун төлөп, эң чоң налогторду төлөгөн бир компаниялардын биринде иштегем. Ошого мен эч жашырган эчтекем жок, ачык эле айкын айтып жүрөм. Президенттик шайлоого аз эле күн калды. Үй бүлөңүз менен биргеликте барып добушуп бересиз. Кимге барып добушуп бересиз? Сиздин оюңузча ким татыктуу? Эмне үчүн ошол ажону тандап жатасыз? Пикириңизди уксак. Эми кандидаттардын баардыгы эле татыктуу деп элестетем. Ар бир ошо чыккан кандидат мен Кыргызстанды барып жок кылайын деп чыкпайттыр. Ар бири өзүнүн колунан келишинче аракети бар. Бирок эми негизи эле элдин үмүтү, элдин мындайча айтканда азыр сүймөнчүгүнө ээ болуп, акыркы үмүттөй болуп сезилип атат мага дагы. Жеке мага мен ошол
кече эле түрмөдөн чыгып калып айткан жокмун. Мен ошол түрмөдө отурган убакытта бирден бир интервьюмда колдоп кеткен депутаттардын бири, бирден бир ошол анын мындай Facebook'та группасы болчу 2014-жылы түзүлгөн. Мен ошол түзүлгөн убакыттан бери группасынан чыкпай, тартынбай, ачык айкын мындай жактырып жүргөн өзүмдүн байкелердин бири. Ошол Садыр Нуркожоевго өзүмдүн үй бүлө менен чогуу барып добуш берем деп турам. Бунун эч жашырган эчтекеси жок. Мен башкаларга окшоп бирөөнө мындайча айтканда прислуживать этип анан башкага секирген жерим жок. Чоң ишеним бар. Мен ойлойм ушул киши көрбөгөндү көрдү. Башка кандидаттарга караганда ата энесинен, баласынан ажырады. Мындайча айтканда турмушта өтө бир чоң сыноодон өттү деп ойлойм да. Буну баары бекер кылынбайт. Демек ушунун баардыгы алдыда ушул пешенесинен жазылган нерсе бар экен эле. Ошон үчүн ушундай сыноолордон өтүп, бушып, Кудайдын астында чоң сыноонун астында турат деп ойлойм да. Президенттик шайлоо бүткөндөн кийин дароо эле парламенттик шайлоо болот. Сизди кайсы партиядан көрө алабыз? Азыр чечим чыгара элек. Мен бул ирет ачык айтып коеюн, мен бул ирет дагы бир ысымга, дагы бир партияга мындай жабышпагандай кылып аракет кылып, өзүбүздүн командабыз менен партия түптөдүк. Жыйынтыктоочу суроо болсун сизге. Садыр мырза сизге жолуп кызмат сунуштаптыр да. Эмнеге ал сунуштун кабыл алган жоксуз? Эми ал мындай башкачараак болгон, аны ачык эле айтып коюш керек. Биз ошол кыйын учурларда жана биринчи достукта бир топ ошол депутаттар менен чогуу барганда ошондо башында дагы мен барып толугу менен колдоп, депутаттар менен чогуу колдоп турганбыз. Эч бир мындай коркпой эле бир топ депутаттар кийин чыкпадыбы. Биз ошол эле күнү эле коркпой эле ачык айкын эле. Анда мындайча айтканда еще түшүнүксүз болчу. Мүмкүн бул жакка болуп кетет эле же башка жакка болуп кетет эле. Биз ошол өз милдетибизди так аткардык деп ойлойбуз. Анан ошонун алкагында мындай депутаттар тараптан демилгеленип кетти окшойт көбүнчөсүчү. Анан жаштар деп анан эл дагы талап кылганда ошондой сунуш келип калган, туура, ал жагы бар. Бирок мен жаңы эле ошол мекеним Кыргызстандан болгонго байланыштуу бир топ жакшы эмес Кайран Батраимовдун кадрлары келет деген бир жаман сөз болуп калышы мүмкүн эле. Бакеге жакшы туура эмес болуп калат эле. Ошого мындай кийинки учурларда жардам бергенге даярбыз деп айттык, эми азыр эмес депчи. Анткени туура эмес болуп калат эле. Кайта мен жана айтып кеткендей болгону 2 ай кандидат болдум бул жердечи. Анан бирок тилекке каршы адамдардын аң сезимде ошондой нерсе бар эле ал учурдачы. Ошон үчүн башка жол менен кеттик деп айтсам болот да. Аябай мындай олуттуу ойлонгондой сезилер эсиз да. Сиз менен экинчи ирет маек куруп жатам да. Эми анын жашырганда эмне, мен ойлойм, ар бир адам айтылган сөз октой дегендей туура сөздү анан жашырбай ачыктыкты айтыш керек да. Колдон келишинче болгондой айтса ошондо туура болот деп ойлойм. Мен ошого умтулам. Сиз жогоруда айтпадыңызбы, мен мындай ачык айткан жакшы көрөм депчи, ошондой жубайыңыз менен да ачык маектер болобу үйдө? Эми албетте, бул адам баягы сенин экинчи жаныңда жүргөн эң жакын адамдардын бири да. Ошого байланыштуу кандай учур болбосун, жакшы болсо дагы, жаман болсо дагы сырдаша турган кишиң ошол. Албетте, үйгө келгенде сырдашып, оюларыңды айтып, анча-мынча нерселерди мындай сурап, жакшы эле мындай көңүл бурганга аракет кылабыз. Эми чын айтыш керек, жумушка байланыштуу өтө эрте кетип, анан көбүнчөсү кечирээк келип калам. Бирок ушул мындайча айтканда выходной күндөрү толугу менен үй бүлөгө берилгенге аракет кылам. Балдарыма, аялыма ачык айкын сүйлөшүп, ошол кыздарым менен дагы ар дайым ачык айкын сүйлөшкөнгө аракет кылам. Эч нерсе жашырбасын, ачык айтсын. Өзүм дагы атайын сурайм, ошол баягы мындай неудобный болбосун дегенге аракет кылам да. Сизге чоң рахмат, Марлен мырза. Дагы бир ирет сиздин жашоо болгон көз карашыңыз, келечекке болгон көз карашыңыз аябай жакшы экен, мени аябай ынандырып турат. Сиз менен көрүшкөнүмө, баарлашканыма аябай кубанычтамын. Сиз менен замандаш болгонума кубанычтамын. Алдыга койгон максаттарыңыз аябай чоң экен, ошонун баары ишке ашсын. Кудай буйрса, ошол Кең Суудагы мектептин ачылышыңызга барып беребиз деген сөз беремин. Биз да командабыз менен барып, жалпы Жумурай журтка ушундай чоң ачылышты көрсөтөлү.
чынында арабызда ушундай чыныгы патриоттор бар экени бизди сүйүндүрөт. Демек кыргыздын учу-куру эмес, жаштар келатат, ошол нерсе сүйүндүрөт. Сизге ийгилик каалайм. Рахмат, сіздерге да ийгилик каалайбыз. Ар дайым ушул элдин көйгөйүн көтөрүп, ар дайым эл үчүн иштеп бергениңиздерге сизге да ыраазычылык билдирип кетем. Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз сиздер менен коштошпойбуз. Болгону эмки эфирге чейин аман эсен болуңуздар. Бүгүнкү биздин программабыздын коногу баарыбызга белгилүү болгон чыныгы патриот Кыргыздын аты уулу Марлен Маматалиев болду, Жогорку Кеңештин депутаты. Максат Анарбектин YouTube каналынын катталууну унутпаңыздар, лайк басыңыздар жана комментарий калтырып коюңуздар. Көрүшкөнчө.